Чүй облысынын Аламидин районуна караштуу Степной айылында Кыргызстандагы жалгыз номер 2-чи аялдар түзөтүү колониясы жайгашкан. Бул абакта 16 жаштан 80 жашка чейинки 200-дөн ашуун аялдар жаза мөөнөттөрүн өтөшөт. Майрам күндөрү бул жаза аткаруу мекемесинде да түрдүү маданий иш-чаралар өтүп турат. 8 март айымдардын эл аралык күнү да унутта калган эмес. Ал күндө турла 7 мартта колониядагы 1-чи, 2-чи, 3-чү, 4-чү отрядтар арасында сынак болду. Сынак 4 бөлүктөн туруп, абакта күн кечирген айымдар өз өнөрлөрүн тартуулашты. Бүгүн бизде мекемеде 8 март эл аралык майрам күнү менен ушундай конкурстан өткөрүп атабыз. Кудай буйурса баары жакшы өтүп атат. Бул жерде организация эткен бул аялдардын өздөрү өздөрү кийимдерин тигип, өздөрү интермедиа, өздөрү конкурстардын баарын өздөрү баары дайындашкан. Айымдардын бири чимирле бийлеп, созулон тобун созуп жатышса, кийинкилер алаканы ысыганча кол чаап, өз командаларын колдоп коштоп жатышты. Аргандай тагдыр муңуна чөккөн, сан ойго баткан айымдар бул күнү музыканын шаңын арып алып, майрамдык маанайга бөлөнүштү. Чындыгында абакталардын өнөрүнө күбө болуп отуруп, алардын талантына таң калдык. Темир тор артындагы муздак тамдан, сүрдүү көз караштардан кабар жок катардагы эле мекемелердин бириндеги куттуктуу азайымында орун алган атмосфера сакталып турду. Мына бул үмүт айым бир кездерде Кыргызстандагы телеканалдардын биринде иштеп, жакшы эле өмүр кечирип келген. Бирок тагдырдын оор сыноосуна туш болуп, адам өлтүрүү фактысы менен бул жерге келип калганын айтып калды. Мен 3-чү классымдан бери комуз жерчимин. Комуздан кийин анан студент кезде гитарага өтүп кошо менен баарды комузду көп сурашпайт да гитара менен ырдап эле ошончу. Гитара менен анан анда мында ыр чыгара коем, ыр жазам. Өзүм экологмун. Анан журналист болуп иштедим. Биринчи радиодон баштагам. Кыргыз жери деген баягы эртең менен Ала тоо деп ырдап көрчү эмес беле. Ала тоо деп анан кийин Саламат Садыкова ырдап ошону редактор болуп иштегим. Андан кийин турмушка чыгып деген чет өлкөгө кетип ошол анан келер менен алака түшүп калдым ушу 3 жылдан бери ушул. Мен бул жакта сүрөтчү анан оформитель деп коет. Кандай майрамдарды оформить этейм анан тигил схемаларын чийдеси схемаларын чийип тиги жасалгаларын ушул. И жылына жакшы самал бул жылына ушундай эметебиз. 8 мартта, Норуста же болбосо жаңы жылда дегендей ушундай майрамдар даярдайбыз. Бирок ар бир программабыз ар кандай болот. Азыркы учурдагы программабызга бир ай мурун бизге эме берген тапшырма берип ушул ар бир отряд өзүн 4 номерге даярдангыла деп.
Ар бир аялзаты үчүн үй-бүлөлүк бакыттан артык не болсун? А бирок бул жактагылар балдарын бооруна кысып, сүйгөн жарынын маңдайында күлүп жайнап болтуруу бактысына убактылуу чектегендер. Антседе жашоо болгон кызыгуусун, стимулун жоготпогону алардын моралдык жактан күчтүү экенинен кабар берип турса керек. Не вернуть тебя в ожидание.